Кийинки сөз Кадырбек Нуржигит Кадырбековичке берилет. Ассалому алейкум, урматтуу презентатор, спикер. Спорт менен машыгасызбы? Ооба. Көрдүңүзбү, спорт менен машыгасызбы деген суроого мындай сыймыктануу менен ишенимдүү жооп бердиңиз да, ооба деп. Дастан Бекеш суроо бергенде, спирт ичесизби деп, арак ичесизби дегенде, уялып, тартынып, иногда бывает деп. Чындап эле бул уяла турган эле нерсе. Менин бир тилегим ушул: элибиз такыр эле ичпей, биздеги өндүргөндөр деле, импорт кылгандар деле банкрот болуп калса экен деп эле тилек кылам. Ачыгын айтайын, жылына, билесиздер, мына 50 000 адам Россияда ушул арак шарап ичкенден каза болот экен. Мен азыр бир кызыктуудай статистика таптым: өзүн өзү өлтүргөндөрдүн, жанын кыйгандардын дээрлик 80%ы ушул спирт ичимдиктерин ичкен абалда болот экен да. 75%ы баягы тондогондордун, зордуктагандардын, киши өлтүргөндөрдүн, алар дагы мас абалында болот экен. Ошон үчүн өтө эле катуу рекламалабай эле коюңуздарчы. Мүмкүн болсо, элди жакшылыкка чакыралы, жамандыктан кайтаралы. Андан кийин мына, мисалы, Австралияда деле түндүк аймактарында лицензиясы бар гана мекемелерде ичкенге укук бар. Мындай көчөдө, көрүнгөн жерде, ресторандарда иче бербейт. Ушундай бир саясатты да ойлонсоңуздар, жакшы болот эле. Керек болсо, мен Америка Кошмо Штаттарында окугам, ал жакта да кургак зоналар деп коет, сухие зоны деп, такыр тыюу салынган жерлер бар да. Элдин ден соолугун ойлой эле, эми ушу тилегим эле ушул: өтө катуу рекламалап, элди журтту бир уулабасак экен. Колдон келсе, айта жүрсөңүздөр, эми чыгарып атабыз, экономика, бирок ички рынокто ушул болбой эле калсын экен деп тилек кылып атам, ачыгын айтайын. Макул. Туура эле белгилеп кеттиңиз, бул реклама негизи закон боюнча запрещен, бул алкогольный продукцияга.